Президент Сооронбай Жээнбековдун канча байлыгы бар? Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик салык кызматы Кыргыз Республикасынын мамлекеттик жана муниципалдык кызмат орундарынын ээлеп турган же ээлеген адамдарынын кирешелерин, чыгымдарын, милдеттенмелерин жана мүлкүн декларациялоо жөнүндө мыйзамына ылайык бирдиктүү салык декларациясынын тапшырган мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин кирешелери, чыгымдарды жана мүлкү тууралуу жыйынды маалыматтарды өзүнүн расмий сайтына жарыялай баштады. Буга ылайык президент Сооронбай Жээнбековдун 2017-жылдагы декларациясын жарыялады. Сооронбай Жээнбеков 2017-жылы 891 миң сом иштеп тапкан. Ага тийиштүү эки үй, бир дача жана айыл чарбага ылайыкталган төрт жер тилкеси бар. Мындан тышкары МТС 80 үлгүсүндөгү трактору бар. Президент жеңил автоунаасы жок экендигин декларациясында көрсөткөн. Ал эми Жээнбековдун жакын тууганы 3,7 миллион сом тапкан. Анын батири айыл чарбасына ылайыкталган эки жер тилкеси жана Lexus үлгүсүндөгү автоунаасы бар экен. Булак Факт KG. Ардактуу YouTube көрөрмандары, президент Сооронбай Жээнбековдун жогоруда айтылган мүлктөрү туурасында сиздин ишенимиңиз канчалык деңгээлде? Ой пикириңиздерди, сунуштарыңыздарды айта кетсеңиздер болот. Ага улай эле президенттин мындан башка мүлктөрү барбы деген суроону кое кетейин. Биз менен бирге болуңуздар.